Боюнча биз жаңы эле министрге барып келдик. Канат Хасенович, мен, анан бияка ишкер болуп. Мына ушул жерден баштап Кара Суу шаарына чейинки жолдун аралыгы 15 километр экен. Ушул 15 километр жолду биз мындай азыркы заманга жооп бере тургандай кылып салышыбыз керек. Бул жерде ошонун баары барып өтүнгөнүбүздө, бул жерге каралган акчаңар бар экен. Средний ремонт деп туурабы? Мына ошону биз проектти пересмотрите деп сурадык. Ошону кайра карап, реконструкция, капитальный ремонт болуп кирип атат. Бул жерден баштап ушул жерден тиги жерге чейинки жолду азыр жоопкерчилигин ишкер алды. Жакынкы арада, эмки жумада буюрса, мы запустим. Ал жерде мындай болуп атат да, ооба, жанагы 300 миллион сомду азыр уже келишим түзүп, ошол жолчуга берет, ошол жер сала турган болду. Бул жерде, бул үчүн биз, бул жол биз үчүн өтө маанилүү жол. Анан бул жерден биз азыр биздин предварительный проект, эскизный проект боюнча канча полоса? Четыре полоса да? Төрт полоса. Же алты кылып, төрт полоса, анан тротуар, велодорожка, освещениясы менен болот бул жер. Мына ушуну атайын токтоп ушул жерден айтып атабыз. Ошондуктан азыр айыл өкмөт башчысы, урматтуу жергиликтүү бийлик, мына жерден баардыгын тең биз эртең жол сала тургандай кылып климатты чечкиле. Бул жерде жылдыра турган мындай хозяйственный субъектилер бар экен, ошолордун баардыгын алып, жолду барып бошотуп атат. Бир жумадан жол башталыш керек. Бул дагы чоң жоопкерчилик менен алып атабыз. Алдын ала салып бериңиз бизге, айла акчасын мына министр буюрса берет деген менен бөлүп салдырган атабыз. Ошондуктан бул жол президенттин элге болгон кайрылуусунда, тезисинде айтылган, биз үчүн стратегиялык мааниси бар жолду биз бүтүрөбүз деп туурабы, Кара Суу Оштун ортосунда. Ошон үчүн бул иш аткарылыш керек. А көзөмөл, мына жергиликтүү бийлик, биз көзөмөлдөсөк, бул иш ишке ашат, кудай буюрса. Жарайбы? Түгөсүзбү? Аябай көп биякта башталар менен ушул иштеп аткан адамдарга мындай мүмкүнчүлүк беришибиз керек да. Туура, бул башталып жатса, биз санаса бир келет менен бир. Досторду коюп, адам бөлүп, бүт барып карашкан керек.